Андан сырткары 21-кылым болуп, цифровизациянын, интернеттин өнүгүүсү менен, мекендештер, мошенниктердин, алдамчылардын, шылуундардын заманы болуп калды. Эң коркунучтуусу, ушул Телеграм канал аркылуу, Телеграм сайттар, аккаунттар аркылуу биздин мекендештерди алдап атат. Телеграм бул мындайча айтканда коопсуз бир система болсо дагы, экинчи жагынан бул кооптуу бир система да болуп калды. Себеби Телеграм каналдар аркылуу отслеживать данныйларын билүү өтө кыйын болуп калды, мекендештер. Көпчүлүк учурда биздин Телеграм каналдын, Сираж Адилов Телеграм каналынын ботуна келип атат, 10 000, 5000 рубль акчаны берсеңиздер, ошону кайра көбөйтүп берем деп. Алардын баары алдамчылар. Кандайдыр бир сөздөрдү ишендирип айтса дагы, аларга ишенбеңиздер, мекендештер. Акчаңыздарды которсоңуздар, ал нерсеге сөзсүз түрдө күйүп каласыздар, мекендештер. Сираж Адилов Телеграм каналыны биз ушул мекендештерге жардам болсун же болбосо туура маалыматтарды, туура.